Биз бүгүн маектеше турчу инсан өзүн искусствого арнаган. Актер, режиссер, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мурат Мамбетов. Биз анын таланттары ойгонгондон тартып, бүгүнкү күнгө чейинки бейнесине назар салдык. Эми билем, талант деген сөз өтө эле мындай чоң сөз да. Мен анча ушул сөздү анча колдонбоймун да, анткени менин оюмча талант деген миң жылда бир жолу келе турган, жүз жылда бир жолу келе турган адамдар таланттын мисалы там Муратбек Рыскулов, Болот Миңжилкиев, Сүймөнкул Чокморов ошондой сыяктуу адамдар чынында таланттуу адамдар. Анан сиз ушул талантыңызды кандай деп суроо бергенде мен кичине мындай тартынып калам да. Мен балким менде жөндөмүм бар, балким талантымда эле бар, билбейм. Мен аны эми көрүүчүлөр айтат. Кичинекей кезимде мен тайнемдин колунда өскөнмүн да. Ошол эсимде, мен кичинекей кезимде мен кино көрсөм телевизордонбу же клубтан, кинотеатрдан көрсөм, мен келип тайнеме. Анда ушу 5 жашта болсун, 6 жашта ушундай тайнемди отургузуп алып, кинонун башынан аягына чейин ойноп берчүмүн да. Ар бир каарманды ойноп берчүмүн да. Бирөө момдонунда сүйлөп-сүйлөп тургандан кийин бияка карап туруп тиги жооп бергенин, мушташканын, атышканын бутбарын көрсөтүп, тайнем былк кетпей карап отурчу да ушул кинону. Жанан күлө турган жерде күлүп, ыйлай турган жерде ыйлаган да учурлар болгон да. Анан кийин ушул тайнем ай ушул балам артист болот дей берчү да. Балким ошол түрткү болгондур. Анан ошо кичинекей кезимден эле мени ата энем, менин ата энем мындай болчу да, орусча айтканда консерваторлор болчу да, мындай катуу кармаган, тартип деген эми ушундай ата энем болчу да. Калп айтсаң жазалчусуң, тентектик кылсаң ушундай катуу кармаган. Бирок мына бирки кесипти тандоо жагынан менин ата энем демократ болгон да. Эч кимге таңуулаган эмес. Сен момуну болосуң, сен могу жумушту иштейсиң. Анан азыр ойлоп көрсөм, мына биз 5 бир тууган болгонбуз. Үйлөнгөн жагынан дагы сен могуга үйлөнөсүң, биз могуга куда түшүп койдук, андай болгон эмес. Кимди ким менен сүйлөшсөң, ошого моурекини алам десең, ошо баарыбыз тең ушундай үйлөнгөнбүз да. Ошон үчүн мен кесипти тандаганда ушу тайнем артист болот деп, анан кийин мен ушу бирдемелерди ойлоп таап эле бир кинолорду оюман чыгарып деле айтып койчумун да бир кинонучу. Бирөөлөргө келип кино айтып берейинби, жаңы кино көрдүм, кандай дегенде, калп эле өзүм ойлоп башынын ортосу аягына чейин айтып берип койчумун да кинонучу. Мына ошентип жүрүп, анан кийин артист болот, артист болот деп элдин баары артист, артист дегенде, мен өзүм дагы ушу артист болгондо аябай жакшы, мен кинолорду, артисттерди көрүп ушундай ойносом кандай болот, режиссер болсом кандай болот деген ойлор менен чоңоюп, 10 класска келгенде мен режиссер болоюн деген оюм болгон да. Бирок ал кезде, советтик кезде бир гана институт бар болчу Москвада, ВГИК деген, Всесоюзный государственный институт кинематографии. Режиссер болуш үчүн ошол жакта гана окуш керек болчу. Эми ал жерге тапшырыш үчүн, чын эле айтып коеюн, бир орунга 100 киши ушундай болчу да, аябай катуу эме болгон да, отбор. Анан мен ойлодум, мен аяка күчүм жетпейт деп. Анан артист болоюн деп, анан Алматыга тапшырганмын да. Бирок эмне үчүн артист болоюн деп тапшырдым, анткени мен 9 класста окуп жүргөндө бир киного түшүп калдым да, башка каарманды ойноп. Жөн эле барып эчем жетелеп барып киностудияга алып барып, азыр кастинг дейт го, пробадан өтүп кетип, анан кийин мен ушул башкы ролду ойногонмун. Мына ошондо мен биринчи менин устатым, биринчи мени ушул чөйрөгө жетелеп келген киши бул Сабира Күмүшалиева болгон да. Менин чоң энемди ойноп, экөөбүз аябай дос болуп калганбыз. Кадимкидей чоң энеме кылган мамиледе, өзүм тайнеме кандай мамиле кылгам, ошол кишиге да ошондой мамиле кылып, мына ошол киши мени кинону кандай, ролду кандай ойнош керек, кандай мамиле кылыш керек, ушуну үйрөткөн биринчи устатым ушу Сабира Күмүшалиева.
Эгемендүү Кыргызстандын алгачкы телесериалдары болгон «Чиркин өмүр», «Апамдын махабаты» жана башка тасмаларга режиссерлук кылган каарманыбыз өзүмдүн купулума толгон тасманы дагы деле тарта элекмин дейт. Понимаешь, менче в большей степени мен актер. Актер мен. Бирок режиссерлук мага көбүрөөк жагат да. Эмне үчүн мен актермин деп бар? Бары бир мен актерлорго талап койгондо, максат койгондо, репетиция кылып атканда мен аларга актер катары караймын көзүмдү менчи. Бирок кулап баратса мен катуу жыгылбасын деп корком, анткени мен өзүм актермин да. Сыз жерге жатып калса үшүп калбасын, астына бир нерсе алып койгула. Ошондой эмем көбүрөөк да, мен актерлорго көбүрөөк жан тартам да. А чыныгы режиссерлор уруп ойноп атабы, актер тиги кыйналып атабы, кыйналган жокпу. Ал чыныгы режиссер, настоящий режиссерго актер бул кирпич. Бүттү. Бул кирпичтен үй жасайт. Эй! Деп коет. Жата берет ал сызда. Ничего с ним не случится, деп коет. Ошондой режиссерлор бар. Эми бул тамаша, конечно. Наверное, актердук нерсе менде көбүрөөк. Бирок режиссердук мага жагат да. Мен баарыбир канча кино тарттым, мен баарыбир өзүмдүн киномду дагы тарта элекмин. Сезип атам мен. Баарыбир бул тарткан кинолор кээ бирге жагат, кээ бирге жакпайт. Өзүмө дагы жакпайт. Жаккан нерселер да бар, бирок бул менин кином эмес. Мен дагы тарта элекмин. Өзүмдүн киномду дагы тарта элекмин. Сен тартып, о! Ушул турбайбы менин кином деген ой келиш керек. Андай ой келе элек мага. Өкүнгөн нерселер мен азыр тарткан кинолоромду 2004-2005 жыл, уже канча 15 жыл өтүп кетти. Ошол киноларды көргөндө мындай деймин да мен. Эмне үчүн мен ушундай кылып салдым? Анткени баягы эле каражат жетишпейт, акчам жок, убакыттар, анан шашып ушуп тартасың. Мен ушунчалык бир эпизодду бир күн тарта турган мезгил качан менде келет, мага келет? Качан мен эч нерсе, ай, эмне үчүн мореки кызыл? Мен көк төбөдүм белем, эми көктү таппай койдук да акыры, анан ушул үчүн кызыл да болуп койду. Ай, ну ладно, болуп тур деп. Жок, жок! Тапмайынча мен тартпайм. Тапкыла. Ушундай мезгилге качан келем? Ошол эми жетишкендик деген дагы бул өтө чоң. А мындай ичине мындай өзүмө рахат алган кином бул «Махабат» деген кином болду да. Бул Шайыр Касымалиева сценарийин жазган. Ушул адам Шайыр мага шарт түзүп берди да. Ал өзү продюсер да болду, башка ролду да ойноду и сценарийдин да автору болду. Бирок мага ушунчалык аракет кылды да, жакшы группа түзүп берди мага. Жакшы артисттер менен иштегенге коюп берди мага, шарт түзүп берди. Мына ушул жагынан кино дагы жакшы болгонго окшоду да. Кино дагы ошондо. Ошол жагы мага жагат. Ал эми жашоосунда болгон ар кандай кырдаалдар, баарына кол шилтеп кеткиси келген учурлар жөнүндө мындай дейт. Болгон. Кандай десем, кээ бир нерсени мугалим мооригин жаса деген нерсени жасай албай атканда колуң болбой атат да. Мындай сен мооригин жаса деп тапшырма берет да, сен ошону жасайын десең эле сен өзүң сезип атасың да, такыр болбой атат. Бир күн, эки күн, анан кийин ошо мен мээм иштебей турбайбы, мен туура эмес жерге келип алдым, окшойт деп ушундай бир өчүп калган моменттер болгон. Бирок ошондо дагы сенин педагогуң жаныңа келип, сен биринчи бул бир эле кадам да эле сен ушул болбой атат, а сенин жашооңдо канча болот ушундай нерселер, сен ошолордун баарын жеңишиң керек деп ушундай. Булар педагогтор
жөнеле үйретпестен дағы еще бұлар дағы психолог болуш керек та адамды біреуіні мақтап еметкенде жақсы а біреуіні ұрышқанда жақсы а біреуіні басқа әр бір оқушыға өзінің бір подходтары болу мына ошондой моментте бүкеге келіп балақай сен бір нәрсені жасай алмай атып чөгіп атасың жоқ андай болбойт мына мен народный артистка СССРмын мен азырдағы кейде болбай қалады бірақ мен жанталашып ойлану тырышып атып жасағанға әрекет қыламын деп ұшындай бір білмеймін қаяқтан табышады ұшындай сөздерді бірақ көтеріп қойшы да мені театрға келгенде институтта сенің алдыңда сабақ берген адамдар педагогтар момынтып немек тұрады а театрға келгенде режиссер так ана шық қылайшы так сен кімсің Мамбетов шықшы мамдай жаңағы текстіңді айтшы анан айтамыз эмне бұл қаяқтан келді қаяқты кетірлеші мамды ушундай режиссерлер болады ал жерден сені менен ешкім алышпайды ешкім сені мындай мен бірінші жолы сахнаға шығып момынтип иштеп атсам бір режиссер кыйкырган да тетигерек тышкакка кооз окшогон артисти ким алган театрга кетирлечи муну мен ошондо дагы комнатага келип ыйлагым келгенде ыйлаганмын мен ошондо бекер актер болгон окшойт мени ушинтип атса дегем да мен эстеген букеевнин айткан сөзүн сен театрга келгенде сазайыңды ошондо берет ошондо ошондо дагы сен күчтүү болуп ошолорду анан ошентип кыйкырып аткан режиссер мага чычкак козу деп бир беш алты жылдан кийин менин киномдо эпизодду ойногон да ошол режиссер бирок мен ошого чыдагам эгер чыдабай ызаланып кетип калсам ал болбойт болчу да экөөбүз анан кийин дос болуп кеткенбиз бирок биринчи сөз ал мындай жүрөгүнөн чыккан сөз эмес болчу да мындай жөнеле кана тетике өлүңдү көрөйүн мурдуң мындай деген сөздөр болот го ошондой могур чычкак козу аптал болчу деп жөнеле айтып салган а бирок мага кандай катуу тийген нерсе көп жылдан бери чач жасалгасын өзгөртпөй келген каарманыбыз мындай дейт бул жакшы нерсе да көрүүчүлөргө да айтып коеюн бул мен аябай модный эмес модный үчүн ушундай чач өстүрүп жүргөн жокмун мен тогузунчу класстан онунчу класстан баштап туруп ушундай чач өстүрүп келип көнүп калыптырмын ошон үчүн кыска чач болсо кулагым бир кызыктай болуп эле башым ишип эле бир бирдеме боло берем ошон үчүн мен ушундай чачты алып жүрөм да узун чачты бул баягы көнгөн адам да көнүмүш нерсе да ошон үчүн мен кыскартпаймын чачымды маек соңунда наамдар боюнча нааразычылыгыңыз барбы деген суроо берип төмөнкүдөй жооп алдык жок эми бул мындай экен да эл бербейт экен да мунучу муну башка бирөөлөр берет экен да бирөөнүн алдына барып ага акча берип же кошомат кылып же ресторанга чакырып жок мен нааразычылык жок мындай кээде газетада анан телевизиядан угуп каласың го ким наамдарды алды деп анан кийин народный артист дегенде момундай момундай момундайлар алды деп фамилияларын укканда ошолор татыктуу болсо сен сүйүнүп каласың да татыктуу адамдар алганда сен чынында сүйүнүп каласың да туура кылыптыр туура кылыптыр а татыктуу эместер алганда кичине балким ал заслуженный деятель искусствого татыктуу адамга народный артист дегенди берип атканда кичине ойлойсуң а эмнеге берип атат албетте тааныш аркылуу жылкы союп чакырып ал болгон бакиевдин учурунда болгон атамбаевдин учурунда деле болгон ушундай нерселерчи эми азыр ойлоп атам татыктуу адам алыш керек эгерде сен чынында эле кыргызстандын эл артисти болсоң сени элдин баары таанып элдин баары сыйласа анан ошондой адамга бербей эл билбеген адамга ким экен дагы ал андай артист бар экенин да билбеген адамдарга берип атканда кыжырың айтып